Ал үчүн досуңуздун телефонун аласыздар, WhatsApp'ына кирип, мына бул жерде Эрлан Электрик турат, мына ушуга киребиз дагы, мына ушул бала менен сүйлөшкөн полный смстерин өзүбүзгө жөнөтөбүз. Азыр мына бул жерде «Кандайсың, сонун» деген, «Новый номер» дейт. Ушул смстердин баарын ал үчүн могу үстүңкү үч точканы басып, ещё ны басасыздар дагы, бул жактен «Экспорт чат» басасыздар да, бул жактен «Без файлды» тандайсыздар. Анан бул жактен «Отправить чат», бул WhatsAppты тандайсыздар дагы, бул жактен мисалы өзүмдү «Мен» деп сохранить кылып коем, өзүңүздөрдү табып жөнөтөсүздөр ушул жакте. Бул жактен эки птичка кеткенден кийин «Удалить у меня» кыласыздар, «У всех» кылбайсыздар дагы, «У меня» кыласыздар дагы, бүттү, кайра чыгып кете бересиздер, болду. Баарын жаап коесуздар да, өзүңүздүн мына бул жака өзүңүздүн WhatsAppыңыздарга киргенде, бул жерде уже мына келип калды смс. Буну ачасыздар, «Просмотр» деген сиздерде болуш керек. Программа ачпай, буну ачпай жатса, башка программа көчүрүп алсаңыздар болот. Ача турган мына меникиде «Просмотр HTML» деген бар экен. Бул менен ачканда, азыр бул жерде жазышкан бүттүгү, жанагы видеодон башка бүттүгү көчүп калган. Мына «Кандайсың, сонунда» дегендер бүттүгү, «Новый номер» деген бүт жазышкандар, бүт баары ушул жака көчүп калат. Рахмат, лайктан коюп коюңуздар.